Ассаламу алейкум, Арашан Азия каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Машалла, Манас шаарында мына бомба афган кочкорлор чыкты, туугандар. Козу кочкорлор и эки тиш кочкорлор. Көргүлө, туугандар, булардын жүндөрү өтө таза, кыл жүндөн, и куйруктары тике. Көргүлө, мына көргүлө, машалла, куйруктары тике, кыл жүн, буттары жоон жоон, мощный кочкорлор. Вот алды жактарын дагы тартып коелу. Болду, ушундай кармап тура бер. Мына кулактарынын жатыштары, могу козунун кулагынын жатышын карагыла. Мына кулактары узун узун, жанагыдай кулагы кыска афгандардан эмес. Мына көргүлө, өтө мощный экен. Эгерде кимде ким кочкор издеп жүргөн болсо, туугандар, буну жөнөкөй койго дагы кое турган болсо, бунун сөөгүн өстүрүп берет и жүнүн тазалайт. Туугандар, карап көргүлө, туугандар. Азыр кочкор сезон эмес, ошон үчүн булардын баасы арзан эле чыгып атат, туугандар. Колуңузду көтөрүп. Бунун баасын канча дедиңиз, ака? Бунун боло турган баасын 30 000ге сразу берем дейт азыр. Доставка болот а баардык жактарга. Мына козу тиш, бул бойлору деле чоң чоң. Мына кишини көрүп атасыңарбы? Мына 4 айлык козу деп атат, туугандар. А бунун сомучу? 9 айлык. 9 айлык, туугандар. Бул 9 айлык өтө бийик да, могу боючу. Колго тийиши 48. Бул колго тийиши 48 000 деп атат. Анан мындай түш, андай мындай дебесин дейт. Муну, ака, баасы? Окончательный баасы 40 000, туугандар. Мындай эттин баасы эле почти ошондой болуп атат азыр. Алып койгондор утат, иншалла. Байланыш номерлерди айтып коюңуздар, туугандар. Мына кочкордун номери? +7 925. 7 925. 834. 834. 29 89. 29 89 деген бул WhatsApp номер. А WhatsApp номерге кайрыла бересиздер, туугандар, доставка уюштурулат. Данный момент Манас шаарында кой базарда турат, туугандар. Бул номерди айтып коюң, таксыр. 554. 554 менен. 94. 94. 05 05. 05 05 деген кайрыласыздар, туугандар. Срочно жетишип калгыла, туугандар.